Ноокат Кубанычбек көрсөткөн катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 18 август 2024 жыл, биз Ош областы, Кара-Кулжа районуна келдик. Ошол жерде AFCнин 48-турнири болуп жатат. 47си өткөндө Ысык-Көлдө өткөн болсо, азыр 48инчиси Кара-Кулжа районунун борбордук аянтында болуп жатат. Саналуу мүнөттөрдөн кийин башталат. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ошол менен бирге ички иштер органдарына Алла ыраазы болсун, коопсуздукту сактап турат. Анан медицина кызматкерлери деле келди Кара-Кулжанын районунун. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Азыр саналуу мүнөттөрдөн кийин башталат. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Мына, кеттик. Сиздерге Ноокат Кубанычбек каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Бизге демөөрчү болгон Каймо спорт клубу жана Мырза Найман Ынтымак спорт клубуна тең ыраазычылык билдиребиз. Бизге спонсор болуп, көп жактарга спонсор болуп жүрөт. Урматтуу туугандар, мына Кызыл-Кия шаарынан келилди. Өзү таанышып кете бериң. Кызыл-Кия шаары, келе бериң. Ошо чемпионду алып келдик бойго. Баткен областы, Кадамжай району, а? Кадамжай району, Абсанат Масанев айыл өкмөтү, Кожо Найман айылдан алып келдик. Жакшы. Канча алып келдиңиз? Алып келдик. Жакшы. Биздин главный спонсор ушул. Алла ыраазы болсун. Урматтуу туугандар, Кара-Кулжа районунун борбордук аянтында болсо, мына адамдар азыр эми келе баштады. Караңыздар. Урматтуу туугандар, Кара-Кулжа районунда жамгыр жаап жатат. Жамгыр жааганына байланыштуу кичине бой токтоп турат. Азыр жамгыр токтосо, кудай кааласа, башталат.